Итак, рефери, боковые судьи. У бойца красного угла представитель команды Узбекистан. 3 килограмма перевес, минус 1 балл бойцу красного угла. Боковые судьи, возьмите во внимание. Демек, бұл мелдештің ұшыл жүрішінде өзбекстандық мүшкерден салмақтарыдағы ұшыл ашықша болып кеткен екен. Ему 26 лет. Представитель команды Амир Прайд, тренер Саранбек Махамов. Встречаем. Эльнур Нематилла Улу! И его соперник, представитель команды Узбекистан, весовой категории 71 килограмм, рост 80 сантиметров. Ему 23 года. Чемпион Узбекистана по боевому самбо. Чемпион Узбекистана по грэпплингу. Профессиональный рекорд. 5 побед, 1 поражение, 0 ничьи. Команда Ахмат. Тренер Кадыр Надыров. Машрабджун Рузибоев. Пальцы в середину. Демек, спортшылар менен дагы анда бизде Кайрат Мусаев танышыр өттү жана ушул кызыл бурчтан чыккан өзбекстандык мушкер Машрабджон Ражибаев болсо, анын каршылашы Эльнур Нематилла уулу биздин ушул мекендешибиз. Биз болсо ушул мекендешибиз менен тааныштырып баштайлы. Ал 26 жашта, боюнун узундугу 180 сантиметр. Буга чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, бирөөсүндө дагы жеңилүү жазасын тарткан эмес. Амир Прайд спорт клубунда Сагынбек Макановдун кол алдында машыгып келген Эльнур Нематилла уулунун кайманаты Кара Пантера, же болсо ушул Чёрный Пантера деп атап коюшат. Ал эми өзбекстандык Машрабджан Ражибаев тууралуу айта турган болсок, бул мушкер 23 жашта, боюнун узундугу 180 сантиметр. Өзбекстандын бүжүр менен самбо жана грэпплинг боюнча чемпиону, профессионалдык рингде 6 беттеш өткөрүп, анын биринде жеңилүү жазасын тартып калган Машрабджан Ражибаев азыр Эльнур Нематилла уулунун ошол кандай чапчаңдыгын дагы жакшы билбейт көрүнөт. Мынтип эми азыр үстөмдүккө Эльнур Нематилла уулу басым жасап жаткан кезде биз Машрабджан Ражибаевдин Ахмат клубунда Надир Кадыровдун кол алдында машыгарындагы силер менен тааныштырып өтөбүз. Эльнур Нематилла уулу мына ушул жерден эми толугу менен ашыкпастан туруп беттешти өз көзү мөлүнө алса дагы толугу менен болот. Анын мекендешибиз кандай? Кандай колдон алат байкап көрөбүз. Канча дагы азырынча ушул Эльнур Нематилла уулу каршылашынын үстүндө ишенимдүү көрүнөт, бирок албетте Эльнур Нематилла уулу эч кандай ийгиликтүү ошол активдүү боло албагандан кийин калса, тургузуп кой дагы белдештин калган ушул жүрүшүн дагы байкайбыз. Ашыгышкан жок спортчулар, каршылашын текшерип Эльнур Нематилла уулу ийгисиз тепкилер көрөт. Чындыгында азыр ашыкча ушул жыйынтык алып келбен соккуларга, тепкилерге барбасы керек. Кичке лоу кик Машрабджан Ражибаевдан тамай. Жана сырткы лоу кик, андан ары бет тушуу түз соккуну Машрабджан Ражибаев жолдоду Эльнур Нематилла уулу. Абайлоосуз, арылканса дагы ушул грэпплинг жана самбонун дагы күзүр мен түрү менен машыккан жолсо, ал эки спорттун түрүнөн Өзбекстандын чемпионаты калган Машрабджан Ражибаевдин канча дагы чеберчилиги бар. Биздин спортчубуздун ушул кайсыл спорт менен машыкканы дагы көрсөтүлгөн эмес экен. Андыктан биз Эльнур Нематилла уулу дагы мыктылардын бири деп ишенебиз. Демеки абайлоосуз, жана кайрадан эле Машрабджан Ражибаев түз эки соку менен кирип келди.
Эльнурнеме Тилоло, она и узгезегенде мушул тусоклармен гутуалындағы башы герек карсылашын тейгдамға гетірген Машрабчан Розибаев, мұндан ары қандай игілікті ракеттерге барам байқа өз жана Эльнурнеме Тилолының түп карсылашын байлы олғандағы Гурдыз нашел жерден Эльнурнеме Тилолына. Эльнурнеме Тилолы ашықпай ғана. Беттешті ақырын ғана. Жай барақат. Оның шегерелі бірок Машрабжан Розибаев. Қаншадағы біздің мекенде сөздің байлау алуысынан шығып кетігі дағы. Чечалды ал ортодо Узбекистандык мушкерин ушул оң гол менен кубаттуу сокуларды жолдоп жаткандагы көрүндү. Канчадагы бекендешибиз ушул кара пантеранын, жолсо черный пантеранын каршылашына азыр коргонунда ишенимди коюп жаткан көрүндү жана үч бурчтук алып кете алабы? Жок. Өз кезегінде Машрабжан Розибаев аны сезіп қалды, бірок ушул жерден Эльнурнеме Тилолынындағы үш бұрыштыққа шыққан ұқпасы соңы болчу, бірок Хотлекке қаршы мынтип алғашқы раунд соңына шығады. Тағы біз екінші раундтың ушул жүрүшінде мушкерлерден ийгиликтүү қадамдарды күтөбүз. Жана экинчи раундтун башталышы. Машрабжан Розибаев айлам төбү менен андан ары кайрадан ишенимди кирип келет. Жана бул ирет күрөшүн эмес кубаттуу соккуларга басым жасоону дагы Машрабжан Розибаев көксөгөндө эки буту теңге мүмүнтеп каршылашынын үстүндө Эльнурнеме Тилолы. Ошол жерден эми бир аз абайлоосу дагы керек. Ишканак менен соку жаткан учурда болбойт. Аны Машрабжан Розибаевга калыс өз кезегинде эскертүү берет деп ишене кеткибиз келет. Дагы Узбекистандык мушкер кандай кадамдарга бара алат? Сөзсүз түрдө буга чейинки деле ушул каршылашын байлап алгандай, азыр Эльнурнеме Тилолы дагы байлап алышы керек болчу. Бирок андан ары кубаттуу соккуларды жолдогон Машрабжан Розибаев мүнөт номурда жеңишке жетет. Албетте мушкерлердин ден соолугу башка орунда, андыктан беттешти ушул эрте токтотуп койгону дагы бул туура чечим болгонса дагы ошол баардык нерселерди амандык жеңет. Жана спортчуларга биз ден соолук амандык кылайбыз. Ден соолук амандык болсо жеңиштер мээнеттердин артынан келет. Машрабжан Розибаев Ахмат ушул клубунун футболкасын кийип андан ары челегинде желбиреп жүрөт. 32 секунды техническим нокаутом победу одержал Машрабжан Розибаев. Жана Машрабжан Розибаев экинчи раундда мынтип техникалык нокаут менен жеңишке жетет. Эльнурнеме Тилолы өзү дагы мындай болот.